Салам, достор, ардактуу Москва Кыргызстан каналынын катталуучулары! Биз сиздерге кезектеги сатылуучу унааны көргөзмөкчүбүз. Бул унаа Kia үлгүсүндөгү унаа, 1.6 механика, 2015-жылы чыгарылган, баасы 550 000 рубль. Өзүңүздөр унааны бир сыйра көрүп чыктыңыздар, абалы жакшы эле. Азыр ички салонун дагы көргөзөбүз. Мына, достор, ички салону кожаный салондо, көрсөңүздөр болот. Эми арткы салонун дагы көргөзө кетейли. Абалы жакшы унаанын. Эгер каалоочулар болсо, номерди описанияга калтырабыз.